Кыскача мисалы, мындай да, балдар, бир Мамазаева деген акын, редактор, дагы редактор экөөбүз барып, бир жазуучу кары агайды таптык. Анан кулагына неме кийип алыптыр, наушник. Биринчи улуттук китепканадан тарткан. Анан тартканда кулагынын немеси, наушнигин жоготуп алды. Анан жоготуп алып, үйүнө келдик. Анан үйүнө келип, баягы бөлөк наушникти кийип, оператор экөөбүз тартып атабыз, эже биякта отурат. Анан тартып атса, кулагына кийди да. Анан кийгенде мен жөн турбай, оозум жөн турбай, «Муну менен жакшы угасызбы?» деп сурадым да. «Аябай жакшы угам» десе, и мен дагы апам да кулагы укпайт, апама да бирди алып беришим керек экен дедим да. Анан ошо менен съемка тартып баштадык. Анан тартып баштасак эле, оператор айтты: «Эже, шум болуп атат, аябай шум кетип атат». Оператор кулагына наушник кийип турат да, а мен укпайм. Анан мен айттым: «Агай, кулагыңыздан наушникти алып коюп сүйлөңүз, болбосо деген шум кетип атат», — десем, ал алып койду. Анан кийин съемканы тартып бүттүк, чай ичтик, отура кеттик. Анан бир күндөн кийин мага чалып атпайбы: «Ай, кызым, уят болот, жетекчиге айтам, баягы наушникти сен узатып кет». Баягы жерден эсим эле болуп калды да. Мен айттым: «Жок, кудай урсун, алган жокмун», — десем, «Ушундайында жабылбай ак жабыл боюнча алып кетип жатат». Мен мендей чалдым, эже мени өлдү, ушундай болуп атат эми. Менде 2 күн кайгырам, түнү уктабайм, ыйлайм.